Assalamu alaikum. Kutman taң barыңарга, урматтуу достор. Эрте мен чуркап кетип жатам. Ал кичине токтоп, сиздер менен кичине маек курайын дедим. Достор, жамыш турмакмын. 23 күн ачкачылык кылып жатам. Ачкачылык сиздер менен бөлүшөйүн деген бир ой пикирлерим бар. Ачкачылыкты эмнеге кылат? Ачкачылыкты эң алгач ден соолук үчүн гана. Көрүнүш үчүн жасабаш керек аны. Эми көрүнүш үчүн жасай тургандар деле бар. Бирок мен көрүнүш үчүн эмес, тескерисинче толук болуп турганым жакшыраак мага кээде. Бирок ошол ден соолук үчүн жылда бир эки жолу ачкачылык жасаганга аракет кылам. Быйыл мына толугу менен аракет кылып жатам ачкачылык кылганга. 23 күн мына эчтеке тамак жегеним жок. 23 күн тамак, нан эчтеке жегеним жок. Болгону суу. Анан 7-нчи күнү 10-нчу же 7-нчи күнү эсимде жок азыр. Растропши деген өсүмдүк бар, тикенеги өсүмдүктүн талканы болот. Ал өтө пайдалуу, аны окуп көрсөңөр болот. Шрот растропши, анын талканын майларды эритет, боор тазалайт. Ушул организмге поддержка болсун деп, очищениеге ошону айранга кошуп туруп, бир маал 200 граммдан айран ичип турдум. Айылдын айраны. Кефир болбойт, но өндүрүштүн кефири көп пайдалуу жааттары жок болуп кеткен. Май кошулат ага кошумча. Ошого ачкачылыктын пайдалары өтө чоң. Ага эң биринчи кезде эрк керек. Эрк, сүбүт деп коет арабчада, өзбекчеде сүбүт. Мындай айткан сөзүң, өзүңө берген убадаңда турушуң керек. Жебейм дедиңби, жебешиң керек. Анан ден соолугу жакшы, маанайы жакшы, мындай өзүнүн настроюн жакшы эптеп кете турган адам болуш керек. Ачыгы. Ушул жааттары кыйын. Мен өзүмдө тажрыйба бар болчу, спорт школада окуган кезимде, бокста. Айрыча боксерлор салмакты кармашат, билесиңер. Ошо салмак кармаганда ал тажрыйбалардан өтөт. Бир салмакта түшөм деп. Менде деле ош тажрыйбалар өткөн жаш кезимде, ошол тажрыйбалар жардам берет мага. Ал кезде мажбурлайт, бирок биз психологический барьерден өтүп кетебиз. Эң алгач айта турган акыркы жыйынтыгым, мисалы үчүн ошо ашыкча салмак боюнча. Салмагым 82 эле, азыр 72, 23 күндө 10 кило таштадым. Акырын-акырындык менен таштадым. Спортчулар сразу эле таштап жиберет, 3-4 күндө эле бул вести. Мен ден соолугум жакшы, жашым 43-кө чыкты. Ошого байланыштуу аз-аздан таштап, мына 23 күндө 10 кило таза салмакты таштадым. 82 элем, азыр 72 кило болуп калдым мына. Курсактарым жок, бар жок, жеңил, кыймыл өтө жакшы болуп калды. Азыр не демекчимин? Ден соолугу жакшы адамдар жылда бир болсо дагы ушундай бир 20 күндүк, же болбосо 10 күндүк, же болбосо 6 айда бир 3 күндүк, же 7 күндүк бир жумалык ушундай ачкачылыктар жасап туруш керек. Болгону суу ичиш керек, суу жууп чыгат. Майларды эритет, ашыкча вестер, боордагы гепатозду жок кылат. Менде деле гепатоз болчу, боорлорумда май бар экен, ички майлар көбөйүп кеттир дегенден кийин азайтайын, мен өз спортчу болсом кантип мен азайта албайм, эрким жетет деп туруп ушуга кол ургам. Азыр мен сиздер менен бөлүшкүм келип жатат. Анан вахимага түшө тургандар, ой пикирин жыйнап, мындай өзүнүн тынчтандыра албай турган адамдар жасабаганы макул. Алар гастрит болуп калам, мындай болуп калам, андай болуп калам, же болсо ашказанда оору бар адамдар деле жасабаганы жакшы. Эрте менде чуркап атам, мына 10-нчу күн уже жакшы физзарядка, эрте мен жеңил чуркап, кошумча энергиялар пайда болду. Шу энергияларымды мына сарптап атам. Эрте менде жаратылышта жакшы таза абада мындай рахаттанып чуркап атам, ачыгын айтайын. Рахаттанып чуркап, эрте менде мына өзүбүздүн махалле деп коебуз, мына талалар бар.
Урматтуу достор, ачкачылыкты ошо 6 айда бир дагы ошол бир жумада бир жасап туруш керек. Организм очищение болуп, ички органдар дем алып туруш керек. Анан мен айтайын, мен врач эмесмин, болгону спортчумун. Бывший спортчу, азыр деле мына окуп атам, азыр деле физкультурный факультетте кайрадан. Ошого билибимди сиздер менен бөлүшкүм келди. Анан тажрыйбамды бөлүшкүм келди. Жеңил жүрөсүңөр, ар түрдүү оорулардан айыгып кетесиңер. Ар түрдүү шамалдап калат, же болбосо ар түрдүү кичине эле мындай суу топтолуп калат богундарга, ушулар деле жок болуп кетет. Муундардын оорулары жок болуп, сөөктөрүң, мындай кыймылдарың, эластичность, атлетизм ашат да. Анан ой жүгүртүү өзгөрөт. Ой жүгүртүү сөзсүз өзгөрөт. Тамакты не кылсам экен, обедти каякка барабыз деген ушундай ой жүргүзүүлөрдөн кутулуп каласың. Токто, азыр эмне иш кылсам экен? Убакыт мынанча деп убактың көбөйөт. Мындай айтканда береке кирет. Кээ бир кезде көрүп каласың да, бул деле пайгамбарлардын, сахабалардын сүннөттөрү болуп келет. Бул ачкачылык, ат жүрүп, айласыздыктан ат жүрүшкөн, курсактарына таш байлап жүргөн дейт. Анан тоюп тойбой тамактанган дейт. Биз ушул сүннөттөр кыйынталар. Ошол кыйын сүннөттөр өзүбүзгө оңойлорун эле алып туруп кыйындарын таштап кетебиз. Негизи бул сүннөт эң пайдалуу сүннөт. Ошол сүннөт катары кабыл кыла турган болсок, пайгамбардын жолу, сахабалардын жолу катары бул тоюп тойбой тамактан туруш керек. Бизде кандай? Бизде кызыл чырак жаңыча тамак жейбиз. Деп курсак тойгуча тамак жеп калабыз. Ушундай учурларда бул дегени бул толук психологиялык оору. Семиздик, бул аркча салмак толук психологиялык оору. Мен ушул жыйынтыкты коркпой айта берем, психологиялык. Мына азыр мен деле жок коркуп, ой деп вахимага түшүп, эчтеге кылбаганымда, азыр мен бул салмак таштай албайт элем. Ошого психологиялык ооруну жеңип өтүш керек, тынч болуш керек. Анан тамактан эң алгач неге тамак сени кармайт, неге жегиң келет. Ушулар жөнүндө толук кийинки бөлүмдө айтып өтөм. Эртеңки 24-күнү Аллах иншаллах өзү буйрса, эртең мен сиздер менен дагы бөлүшөм. Ошол эмнеге тамактан зависимийбиз биз? Неге тамак бизди жегибиз келет? Неге мындай болот деген ушул бизди ушундай жетелеп манипуляция кылат тамак. Ушул жерлерде психологиялык сырын мен айтып берем. Ушул сиздерге психологиялык жолун жеңил басып өткөнгө ал жардам берет. Кантип чыдап атасың дегендерге ушул жерде жардам берет. Мен подсказкаларын айтам. Анан чече албаган подсознаниега орношуп калган ушундай түгүндөр бар. Ушу түгүндөр чечкенге жардам берем. Достор, Жамшыт Урманов сиздер менен биргемин. Ачкачылыктын 23-күнү мына эчтеке жегеним жок. 5 күндө, 6 күндө бир 100 граммдан мөмө жемиш кичине жеп койгон жерлерим бар. Ал ич катып калбаш үчүн, жардам берип коюш үчүн ичектерге ушундай жерлерим бар. Бирок 5 күндө бир 100 граммдан жүзүм же бир алма жеп койдум. Аны жебесем деле болмок. Бирок ал пайдалуу жерлери дагы бар. Салмак деле көтөрбөйт. Калган убакыт тамак жегеним жок. Нан, пан, эчтеке жегеним жок. Мына жакшы эле өткөрүп атам. Кеңеш берем. Ачкачылыкты практикада жасагыла 1 күндүк, 3 күндүк. Бирок врачтын күзөтүшү менен, врачтын кеңеши менен жасагыла. Көрүшкөнчө, Сузак бүгүн мына 16 сентябрь 25 жыл. Жамшыт Урманов сиздер менен бирге, каналыбызда бирге болуңуздар, күзөтүңүздөр. Instagram жана TikTok каналдарыбыздагы күзөтүп баргыла. Жамшыт Урманов каналдары сиздер менен бирге. Урманов ТВда бирге болуңуздар.